Бисмилля. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, амансыздарбы, биздин каналдын көрүүчүлөрү? Биз мына кайрадан Халмиондо Залкардын кийинки атын, туугандар, маалыматын айтып баштайлы. Жөндүү баалуу ат издегендер болсо, мына тору атты бир көрүп баа берсеңиздер болот. Анда, туугандар, толук маалыматты алып, атты жакындан тартып, жанынан көрсөтүп, достор, силерге жеткирели. Залкар, эми мына кийинки ат боюнча бир мүнөздөмөсүн айтсаң, а? Бул тору ат кандай ат, каяктан келген ат, породасы боюнча? Тору ат өзүбүздүн кыргыз аты. Кыргыз жылкыдан, тазасынан. Таза кыргыз жылкы. Үчкө толуп, төрткө чыгып атат эми. Үчтүдөн асык өтүп атат, а? Азырсында эми бирөөсүн сайды. Жеп ичиши, ден соолугу болуп, таза, кудайга шүгүр, жакшы. Жайында. Өзү дардалуу, жакшы ат. Тектүүлүгү боюнча теги барбы? Теги эми ошо кыргыз жылкы деп эле келген. Тааныштардан алганбыз. Качандан бери Халмиондо? Бул быйыл жазы менен бизде багылды, каратан жемин жеди. Улак көрө элек, а? Улак көрө элек, бирок атка барышы, топторго жакындатып, аралатып койдук жакшы эле. Эми быйылкы сезонго Чаба берсе болот, а? Акырын акырын жептеп. Акырын акырын. Пока жашыраак да. Бою ушу стандарт кыргыз жылкыдан экен да, а? Стандарт кыргыз жылкы. 55тин тегереги. 55тин тегереги. Өзү жакшы. Зардалуу жакшы ат. Тарбиясы кандай келген? Тарбиясы жакшы. Тарбиясы жакшыбы? Жаш балдар минип атат уже. Мына бабудан эми эле чыкканбы бул ат, кандай? Бул жазы менен багылып, жем чөптөн аябай жакшы карадык. Буттарынан эле көрүнүп турат го. Эми ат чыгып бастырып. Азыр сыра суу чачып, нелерин жууп койгон. Деп ойлошпосун. Жанагындай аттын тездиги кандай? Тездиги Күлүктү өтө боюнча. жакшы, байкалып турат го, бастырып койсоң да. Чуркашы жакшы экен, а? Жакшы. Кайтар. Характери менен да. Өзүнүн бир характери бар, мүнөздөрү. Жакшы, жакшы тарбия кылып алса, жакшыраак болот. Бир жанагындай жаш улакчыны улакчы кыла турган атпы, буюрса? Кудай кааласа. Кудай кааласа. Эми баягындай тээп тиштеген жаман кылыктары жокпу? Өнөрү жок. Көбөйт. Адамга жакын. Адамга жакын. Эки жака буруп койчу. Оңго, солго. Жөндүү баада ат издегендер Кайрыла берсин, кайрылса жөндүү болобу? баасын эле жөндүү коебуз. Баасы канча болот? 220 000 кем болот. 220 000 сом. Ооба, сөз кем болот, байланышып беребиз. Панолорун тартсаң, бул башы башка да. Мына, достор, аттын кабак кашын бир сыйра көрүп коелу. Таноолорунун чоңдугу. Күлүк чалышта, а? Ооба. Дыханиясы таза. Дыханиясы жакшы, эми бул баягы көп колдо жүргөн эмес да. Бир үстүн тартып койчу. Үстүн мындай көрсөтөлү. Мына, туугандар, 220 000 сом экен. Бул айтылыш баасы. Кеми дагы болот да, э? Болот, болот. Номериңерди бир кайталап койсоңуз. 220 84 88 16. 84 88 16. Мына, достор. Тору ат арзан баада, жөндүү баада ат издегендер болсо, атты көрүңүздөр. Таноосу чоң, күлүк чалыш. Аттын маалыматы ушул болду. Болду, бастыра бер. Арт тарабын бир тарталы дагы, туугандар, бүгүнкү чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Соодага береке болсун. Рахмат, Самир.